Салам, достор! Эгерде ушундай эффект менен видео же музыка жасагыңыздар келсе, анда бул видеону аягына чейин көрүңүз. Кеттик. Алгач Телеграм каналга киребиз. Телеграм каналдын ссылкасын мен видеонун описаниясында калтырам. Бул жака кирип, могу биринчи турган AV Player деген программаны көчүрөбүз жана установка кылабыз. Программаны установка кылган соң, разрешенияларга макулдук беребиз баардыгына тең. Андан кийин I agree дегенди басабыз. Алгач сол жакта үч таякчаны басабыз, библиотека, музыка тандап алабыз. Өзүбүзгө каалагандай музыка койсок, музыканы тандап алган соң, үч таякчаны басабыз, визуализаторду басабыз. Эми ушул видеого кандай кылып сүрөт коюуну көргөзөм, аркаман кайталап кете бересиздер. Калем саптын сүрөтүн басабыз. Оң жакта үстүндө биринчи image'ди басабыз, image дагы бир жолу, custom image, pick image. Бул жактан өзүбүзгө жаккан сүрөттү тандап алабыз. Андан кийин тоголоктун ичине кандай кылып сүрөт коебуз? Экинчи image, ылдыйкы сапта. Ушуга деле ушундай жол менен custom image, pick image. Мынакей, даяр болду биздин эффектибиз. Баары өзүбүзгө жаккандай кылып жасап алгандан кийин, сохранить этиш үчүн эң четтеги ылдыйды карап турган стрелканы басабыз. Бул жактан канча убакыттан канча убакытка чейин болсун десеңиздер, өзүңүздөрдүн каалооңуздар менен тандап аласыздар. 50 секунд. Ушуну менен биздин видеоролик аягына чыкты. Баарыңыздарга ийгилик!